Көпчө пайдасы бар. Орон деген баланы аксакал атасы күтүп атат да, машинадачы, коппой койдук, бир айтып коюптур. Дооран деген жигит, атаң машинада күтүп атат экен. Дооран кайсы айылдан? Кожеке. Кожекеден келген Дооран. Кожекеден келген Дооран, атаң машинада күтүп атат. Атаң аксакал күтүп атыптыр машинада. Тез кел, Дооран. Ооба. Рахмат талай. 85тер тириккере, 85тер чатак окшойт, а? Жок. Жок, астагфирулла, астагфирулла. Дедим. Тамаша экен балдар. Жаман урат десең. Болду, тамаша сөз бүгүн анча мынча тамаша сөздөр кетип атат. Себеби бүгүн той. Той бүгүн мына Жаркоргондо өтө сонун улак болуп атат. Алла ыраазы болсун. Жигиттер, автомашина $100. $100 автомашина. Азиз майдан Э, каяка? Э, Мухаммед. Былай 105-те. Секен чатпайсыңбы, секен? Азиз. Жыл не? Мыр Ислам карсы калганым жыл, жыл калганым. Сен Ислам өзү калсын, ака, жыл койгулачы. Ака. Майлы, баракелде, баракелде. Палбанды айтып турасыңар, каерден? Ош областы, Ноокат районунун палбаны Исанов айыл өкмөтү, Петров айылы, Ислам палбан. Баракелде, баракелде, Ислам палбан. Астына минген ат Ноокат району, айыл өкмөт кайсы эле? Исанов айыл өкмөтү. Жок, меники ат кимики? Мырза, Төлөстөн. Төлөстөн. Биздин инибиз мына Мырза палбандын Байтору. Байтору деген аты менен мына Ислам палбан ийгиликке жетти. Машалла, машалла. Жанагы мен айтып аткан ушул инибиз Мырза палбан. Мырза палбан, Төлөстүн палбаны Мырза палбан ийгиликке жетип, мына Ислам, өмүрүң берсин, оматың берсин. Сени сорунуп бир автомашина. Бир кол чалып коебуз Ислам палбанга. Аттын ээси Мырза палбан, Мырзабай инибиз. Элдин уулу, баракелде, баракелде. Төлөстүн аты Байтору. Ислам палбан акыркы сорунду салды. Мен мына агама бир берейин, жакшы дуа батаңызды бересиз. Мынау Тубаннастан, урматтуу палбандар, силерге бир жаңылык айтып коеюн. Мынау Маткасов Ташболоттун баласы Бектургандар ушундай дагы улак беребиз деп элди айтып коюп атат. Ушуга даярданыңыздар. Эмдиги жылы ушуга алды, ошого чейинби өз семьясы менен, бала чакасы менен улак беребиз деп атат Бектемирлер. Уктуңуздар, а? Уктум, укмат, неме кылабыздан келген жамааттар. Эми мынау бүгүнкү келген палбандар, чоң рахмат. Алыстан келген, жакындан келген палбандар, силерге чоң рахмат. Мына бүгүн тополоңу жок, бир кырсыгы жок бүтүрдүңөр. Ооматыңарды берсин, дениңер сак болсун, өмүрүңөр узун болсун, элибиз тынч болуп, ушундай жамаатыбыз ынтымакта, улак түштө ойноп күлүп, атыңар ойноп турсун, өзүңөр күчүңөргө күч куут дем берсин. Амин. Алла Таала дайыма. Баракелде, баракелде, Ислам мерекелик укам. Ислам палбан ооматыңды берсин, келгиле. Ислам палбан, амин. Бүгүнкү акыркы сорунду салган. Ушунчалык элдин тою, бул ширин той болду. Ислам палбан, өмүрүң берсин Аллахым. Эки дүйнө бактылуу бол. Билегиңден күч кетпесин. Дайым ушундай жакшы адамдардын, мына Мырза инимдин Байтору аты дагы мүдүрүлбөсүн. Жакшы адамдардын атын чабып, жакшы сорундарды салып, элдин сүймөкчүл баатыр балбаны болуп жүрө бергин. Амин. Аллаху акбар. Баракелде, баракелде. Автомашинаны бериңиздер Ислам палбанга. Рахмат. Ислам палбан, жээнибиз, эниң сак болсун, эл тынч болсун. Рахмат, жээним. Мына тагаларыңды бүгүн абри көтөрдүң, тагаларыңдын соорун алып кет. Дайым өмүрүң узун болсун, дениң сак болсун. Болду. Рахмат. Расул дамыла кана? Расул дамыла, келиң жакыныраак. Кел, Ислам, кел, кел. Исламжан. Аракелде, атекенга Байтору. Атекенга Ислам дуа. Ассаламу алейкум, ушу палбандар, ушу акам, ушул айылдын эли ооматтуу, салык, момун, илайым, ыймандуу, кары көп болгон калк болсун, а? Ар дайым ушу күлүп жайнап, элди топтоп жүрө бериңиздер. Тынч аман үйүңүздөргө тынччылык, аманчылык болсун. Алла. Расул дамыла келди. Расул дамыла. Караңыздар, мына ат дагы мына Ноокаттын аты, палбан дагы Ноокаттын аты, палбаны ооматын берсин, жакшы дуа. Дуа lazım, дуа. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу жамаат, урматтуу палбандар, мына бүгүнкү болуп аткан биздин тойго куш келипсиздер. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуп кетиңиздер. Баардыгыбыз эми кемчиликтүү пендабыз, урматтуу жамаат. Бизден кемчилик келсе, кечириңиздер. Баардыгыбызга кечиримдүү болушубуз керек. Бизден каталык келсе, кечирип коюңуздар. Баардык аксакалдардын атынан, мына улакчылардын, палбандардын атынан баардыгынан кечирим сурайбыз, урматтуу жамаат. Киден калман келген кадамдарга ыраазы болуп кетиңиздер. Эми мынабу акыркы мынабу неме, финиште ошо машинага тешеген биздин бир тууган жээнибиз Ислам палбанга Кудайым күч кубат берген болсун. Кудайым оомат берген болсун. Ар дайым ушундай жакшылыктарда палбандардын атын чыгарып, аттардын атын чыгарып, ушундай бир жакшылыктарда, тойлордо ушундай бир жакшылыктарга ташап, Алла ушу ыраазы болгон болсун ушу палбаныбыздан. Кудайым ушу кылган ибадаттарын, ушундай ата энесин сыйлаган, ыйманга, исламга кызмат кылган жакшы салих палбандардан болсун. Амин. Аллаху акбар. Баракелде, палбандар. Баракелде. Мына Ислам палбан жана Байтору Элит строй. Строительный компаниянын директору мырза инибиздин Байтору деген аты менен Ислам палбан. Оматыңды берсин, Ислам палбан. Баракелде, баракелде. Коноктор, кош кел. Молодец. Кудай буюрса, дагы мен эрки улакка келгенде эңиштирем силерди, буюрса, иншалла. Айда КамАЗга, айда КамАЗга. КамАЗга айда, палбан, КамАЗга айда. КамАЗга таза чыкпаса сорун жок. Кайт, кайт, биягынан, арка жагынан эмес, биягынан. Бери айда. Машина. Девятка автомашина. Девятка автомашина. Чыгар, чыгар, КамАЗга чыгар. Кеттик, чыгар, чыгар, КамАЗга чыгар. Болду, берилбейт. Эч кимге берилбейт. Судьялар, судьялар. Судьялар, мени карап койгула, эсепти. Болду. Де, палбан, сиз боло бересиз. Алла, ортону ачып бергиле, аксакалдар, биз эреңиш кылайлы, кел. Бияка эле турайын. Боркодон келген Бектур бар бул убакта? Келчи, мына жерде бир таксыр күтүп атат. Боркодон келген Бектур. Жигиттер, атыңардын керекке салышын көрсөтпөй, колго кармаш. Учураш, ассаламу алейкум. Учураш, кетти. Кетти.